Самас Тарбоматов көрүүчүлөр кечээки күнү дүйнөлүк негизги саясатты жалпы эле глобалдык жашоону өзгөрткөн Орусиянын Украинага болгон басып кирүүсүнө 1000 күн толду. Бул учурда дүйнө негизи мурдакыдай абалга келип эки дүйнөлүк глобалдык геосаясат өзгөрдү. Бул Кыргызстанга дагы анын ичинен Борбордук Азияга анын ичинде Кыргызстанга дагы чоң таасирлерин тийгизди. Бүгүн ушул теманы талкууламакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто коргоочу бир дүйнө Кыргызстан кыймылынын жетекчиси Төлөкан Испаилова. Төлөкан айым, саламатсызбы? Саламатчылык, Перизат. Алгач эле бул кечээ күнү ушул согуштун башталганына 1000 күн толгондо жалпы дүйнөлүк лидерлер талкуу кылышты, дүйнөлүк кайсы бир лидерлер өздөрүн кайрылуусун кылышты да. Азыркы ушул 1000 күн өткөндөн кийин ушул согуш мындай бир элдер үчүн көнүмүш эле нерсе болуп калды да. Мурда башында аябай баарына депрессия болуп кандайдыр бир жеке эмоциялар чакырган болсо, азыркы күнү бул мындай бир элдер көнүп калгандай сезим болуп атат да. Сиздин оюңузча ушул 1000 күндүк согуштун негизги жыйынтыктары, негизги дүйнөлүк жалпы дүйнөгө тийгизген таасири кандай болду деп ойлойсуз? Рахмат, Перизат. Ушу маанилүү теманы баштап атабыз. Анткени сиз туура айттыңыз, бир четинен ушул жакырчылык же болсо ушул дүйнөлүк кубулуштар аябай кичинекей биздин мамлекетке, мисалы эл аралык деңгээлде кичинекей чоң деп айтпайт. Анткени ар бир мамлекетке өзүнүн мандатын, статусун берет. ООН болобу, же ОБСЕ болобу, же Евросоюз болобу, кадимкидей чогуу мындай бир партнердук тең укуктуу саясатты жүргүзгөнгө аракеттенишет да дүйнөлүк демократиялык өлкөлөр. Ушул суроону айтканда туура айттыңыз, экинчи жагынан эл аябай мындай бир ушул согушту маанисин жакшы түшүнө албай атышат да. Анткени ойлоп атышат, сиз айткандай Украина алыс, ошол жакта болуп атат, же болбосо ал биздин ишим эмес, же болбосо ушул эле тиги эки өлкөнүн мушташы дегендейчи. Андай эмес да. Анткени пандемиядан кийин биз сабактарды жакшы талдаган жокпуз кыргызстандыктарчы. Анткени билесиздер да, пандемияда биз өзүбүз жарандар калдык, жалгыз, өкмөтсүз, депутатсыз, баары эс алып кетип калышты да, таштап кетишти. Ошондо жарандык коомдун күчү, жарандык демилгелер ушул кыргызстаныбызды оор мезгилдеги мындай бир туңгуюктан алып чыкканга аракеттерди жасашып, анан мамлекетти да иштете баштадык да. Ошондо мен билем, ушул биздин демилге менен түрмөлөргө чейин кирип ушул пандемиянын аз таасири болсун деп аракеттерди жасап, жетим балдарга жардам берип, ошон үчүн согуш Украинадагы мына 1000 күн болду. Ушул агрессия, оккупация кылганычы чоң мамлекет Россия. Бир четинен биз чогуу өскөнбүз да крым татарлары менен. Мисалы биздин көлдө, Ысык көлдө, айылда крым татарлар жашачы. Биз алар менен кадимкидей мектепке барчыбыз. Чоң ата болсо аябай ушу кейип, эркелетип мени бөтөнчө жакшы көрчү. Чоң ата ошол крым татар үй бүлөнүнчү. Анан ушундай бир акыл айтты, бизге айтчы да, ушундай бир куулуп калдык, өзүбүздө болсок башкача болмок, бирок рахмат ошол Кыргызстанга депчи. Кадимкидей азыр биздин эсибизде. Ошон үчүн мен айткым келет, согушту баарыбыз тең жек көрүшүбүз керек. Анткени дүйнөлүк согушта дагы ушул отечественная война деп коет. Мына бүгүнкүгө чейин биз айылдарды карасаңыз танк же болбосо эстеликтерди коюп коюшканда, бирок ал туура эмес да. Анткени канча киши өмүрүн берди, канча биздин улут кыргыз аябай, кыргызстандыктар аябай ушундай бир анализдеп көрсө, жоготконбуз ата бабаларыбыздычы, апаларыбызды тылда дагы мына бүгүнкүгө чейин кандай кесепеттер тийип атат. Ошон үчүн деколонизация деген маанини ушул колонизациядан
Биз эркин мамлекет болгондон кийин, жакшы мамлекет болгондон кийин биз согушту жек көрүшүбүз керек деген мындай бир граждандык, атуулдук сезим пайда болуш керек да ар бирибизде. Анткени Украинадагы согуш 1000 күн болду. Ошол анализ мынакей кылганда дүйнөлүк эксперттер ушул балдарды жоготуп атышат. Балдар 16 бала бир жумада жоголуп атат. Орто эсеп менен эметкендечи атып кетип атат, ата энеси калып атат, уурдап кетип атат аларды мисалы. Экинчи жактан биздин шериктештер бар Брюсселде, АДЦ Мемориал. Алар ошо балдардын кандай жетим болуп калганын, кандай уурдалганын анализдеп, ушул дүйнөдөгү ошол буунун эң чоң деңгээлине чейин жеткизишип, Евросоюз мына бүгүнкү күндө эл аралык ушул криминальный уголовный суд Мустепот, мына мен жакында эле Нидерландка барып, ошол кеңсесине кирип, ошол белгилүү Угандадан жана башка мамлекеттерден соттор аялдар менен жолугуп, биздин шериктештер менен ошондо дагы бүгүнкү күндөгү санкция жана Путинди любой мамлекетте адам укугун, демократияны, жакшылыкты санаган мамлекеттер ал кишини ушул аябай кылмышкер катары кармаганга жардам бериш керек деген бул чечим чыккан буунун. Монголияга барганда дагы дүйнөлүк эксперттер мамлекеттик эмес уюмдар айткан, анткени баарыбыз тең биригип туруп кылмышкерлерге биз каршы турушубуз керек. Анткени аларды жөн эле кармап алып сабабай, аларды эң сонун соттун астына, дүйнөлүк соттун астына алып келип таржымалаш керек деп. Экинчи, мындай каталар дүйнөдө эч кимге кол салбасын, эч кимдин баласы жетим калбасын, же болбосо ушул кыргыз мигранттар, Орто Азиядагы мигранттар ушул Россияга барганда мына 1000 деген балдар бүгүнкү күндө Сахарабада, кыздарыбыз да Сахараба түрмөдө, мынакей биздин шериктештер жардам берип атат Москвада, бизде дагы кыргызстандык уюмдар да иштеп атат, жардам берип атат. Ошон үчүн бүгүнкү күндө Кыргызстандын мигранттары жалгыз гана Украина согушу эмес, ошол согуштун кесепетинен түрмөгө барып атат жана аларды аябай мындай бир мыкаачылык менен даже документтерин текшерип атканда согушка кетирип атат. Силер окоп казгылаасыздар дегендей дагы бирдемелерди жасайсыңар деп, бирок груз 200 цемент менен балдарыбыз келип атканы мына кыргызстандык үйлөлөр ыйлап атат. Ошон үчүн согуш алыс эмес, согуш биздин мына Кыргызстанда санкцияларды кетип атат. Эгер де биз карасак ВВП туура жакшы болуп атат, биз сүйүнүп атабыз, бирок алардын ичинде кайгы муң да бар. Мисалы канча груз 200, 537 2021 жылы келген, андан кийин азайган 300 бирдеме количествода. Эми ал деген билген адамдар болот, билбеген талаада калып калган балдар, келелек балдар, ата энеси издеп аткан балдар. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда аябай көп. Өтөнчө Тажикстан менен Кыргызстан эки мамлекет ушул мигранттарды берчү мамлекетпиз да, анткени Россияга кетип аткан. Бирок жакшы азыр түшүнүп атышат баягы корпустан кийин башка мамлекетке кетелик деп. Дүйнөлүк деңгээлдеги чечимдерди караганда мына бүгүн кечөө дагы баарыбыз мындай бир дүйнөнүн аябай белгилүү лидерлери ушул согушту аябай мындай бир айтышты жана адам укугу боюнча иштеген буунун астындагы эң дүйнөдөгү укук коргоочу айтты, Гутерештин жардамчысы айтты, согушту токтотуш керек Россия. Бу деген мыйзамсыз, бу деген адилетсиз, бу деген мындай бир ушунчалык жалгыз гана Украинага, эми ал статистика көрсөтүп атат, канча адамдар жоголду, канча өлүп атат, канча жерине ушундай бир жыркычтык мамиле жасады. Анткени пост военный пост согуштан кийин кандай Украина мисалы буудайын же болбосо башка жемишин ала алат деген да маселе болуп атат. Кандай инфраструктураны жакшылат деген, анткени шаарларды талкалап салбады, мынакей бир нече шаарды ошондо Адил Турдукулов биздин белгилүү журналисттер барып келишти. Ал жерде дагы ошол мурунку Сталин кесепетинен режиминен бүгүнкү күндө Украинада кыргыздар да жашап атат да. Мына Кыргызстанда да украин диаспорасы бар, биз мына кечээ эле барып ошол украин элчилигине дагы өзүбүздүн көңүлүбүздү айтып, өзүбүздүн да моралдык кыргызстандыктардын ата бабасынын атынан мындай бир
солидарность көрсөтүп ошол 1000 күндүк согуш бүткөнгө аракеттерди жасап атабыз деп айтып келдик. Жана 6G+ деген буюмдар Европейский Союз алар дагы ушунчалык катуу жектеп жана согушту токтотуш керек деп атат. Анткени согуштун кесепети жалгыз гана Украина же болсо Россиянын ички саясатын караганда жаш мууну келечекте мууну каза болуп атат, алар согушка кетип атат. Канча россиялык энелер мына биригип атат, бизге да жазып атат, жардам бергиле деп. Ошон үчүн мен айткым келет, мен жөн гана сөз айтып аткан жокмун. Анткени мына Польшада болдук, Варшавский жанагы человеческое измерение деп коет, ошондо үч аябай булактар бар. Бул саясий, экономикалык жана гуманитарный адам укугу үчүнчүсү. Ошон үчүн эмне үчүн биринчи корзина ОБСЕнин экинчи жана үчүнчү корзинаны, бөтөнчү үчүнчү корзинаны жеп атат? Анткени экономикадагы жанакы вооружение деп коет, согушка мисалы бири бирине сатып байып атышат да белгилүү өлкөлөр. Ошон үчүн муну токтотуш керек деген маанилүү чечимдер жана жарандык коомдун күчү аябай зор. Анткени Нидерланды мынакей аялдардын тобу менен жолугуп келдик, ошол эле Муска бардык, ошол эле тиги мынакей Мальтага Хельсинки 50 деген министерский конференцияга даярданып атышат. Анткени 75 уюм ОБСЕнин астында граждандык платформа бар. Азыр декларацияны чечимдерин иштетип атабыз. Ошон ичинде климат, согуш, климат, аялдар, климат жана тынчтык, климат жана өнүгүү деген маселелер биздин астыбызда. Ошон үчүн мен айткым келет, Перизат, бир четинен балким эл жакырчылыктан, ушундай бир кубулуштардан, балким бөтөнчө Кыргызстанына толук мындай өлкө болуп Сокол областы баткакка чыланганын көрүңөр. Ош областында кара бура чыгып кандай катастрофалар болду, Баткенде кандай. Бирок ошондо дагы биз айткыбыз келет, колубуздан келген МЧСке жана башка уюмдарга жардам берип жарандык көзөмөл жана жарандык катышуу процесси эч бир токтолбой. Мен аябай суктанам, миңдеген жаш адамдар менен, лидерлер менен, журналисттер менен Кыргызстандын жана ошонун ичинде аялдардын тынчтык маселесине үлүшүн киргизип атканы бул деген дүйнөгө дагы билинип атат. Ошон үчүн мен айткым келет, ыраазычылык дагы кыргызстандыктарга. Бир четинен дилемма да бар, бирок жарандык коомдун күчү зор. Анан сиз ушул азыркы учурда менин оюмча бүгүнкү күндө Орусияда азыркы учурга чейин калып калган мигранттардын абалы актуалдуулугун кайра күчөйтүүдө деп айтсак болот да. Себеби дегенде мисалы көптөгөн маалымат булактары Америка президенти Джо Байден өздөрүнүн Орусиянын территориясынын ичинде колдонууга уруксат бергендиги жөнүндө. Мунун жыйынтыгында мисалы ошол эле Орусиянын Брянск шаарына болгон Украинанын күчтөрүнүн кол салуусу болду. Негизи ушундай учурда биздин мигранттар менен иштөө кандай болуш керек? Себеби дегенде ушундай нерсе башталганына карабай биздин тышкы иштер министрлиги тарабынан дагы эч кандай бир маалымат берилген жок, же мурдагы жанагы Орусияга барбай турууну суранабыз деген ушундай маалыматтар чыгып калчу эле алар деле болгон жок да. Ушундай учурда Кыргызстан азыр кандай позицияда жана мигранттар менен кантип иштеши керек? Биз эми анализ мигранттар менен биз көп жылдан бери иштеп келдик. Ошондо Орто Азия боюнча дагы платформа бар болчу. Бирок ошол эле Орусиянын элчилиги Кыргызстанда аябай өзүнүн таасирин айылга чейин жеткизет да. Мисалы Таластык НПОлорго чейин, же болбосо өкмөткө, же болбосо өзүнчө бир мындай бир сунуштарын киргизип чыныгы саясатка мындай бир жаман үлүштөрүн берген көп нерселер бар да. Мен айткым келет, же болбосо ошол эле гранттарды берет, же болбосо ошол эле журналисттерди Орусияны аябай сүйгөн, же болбосо Орусияны аябай сүйгөн НПОлорду дагы сугарып чиновниктерди гана эмес, ар кандай поездка менен, же болбосо гранттар менен, же болбосо благотворительный бир, же болбосо концерттерди дагы ошол фестивалдарды өткөрүп атат российский. Бул деген мен айткым келет, даже мен бир фейсбукка жазгам, Айгүл
Старожук көргөн Айгүлгө дагы жазып айттым. Айгүл, жардам бергилечи, могу ошол жерде кафе бар экен Россиянын жанында. Российский газета менен ушунчалык, мына бүгүн да эртең да барсаңыз ошондой пропаганда бар да, ички эле биздин шаарыбыздын ичинде. Тиги радио телевидение айтпай эле коеюн. Ошон үчүн биздин кыргызстандыктар аябай мындай бир сезимтал болуш керек да, анткени эгемендүүлүк биз үчүн аябай ыйык бөтөнчө, бул татаал кризистный мезгилде. Ошон үчүн биз аларга дагы мындай бир өзүбүздүн жакшы бир эң бир чоң принциптерди, гумандуулуктарды көрсөтүп, сыйлагыла биз деген ушундай кыргызстандыктар, биздин эгемендүүлүгүбүз бар деп пропагандадан кичине мындай алыс болсок жакшы болмок да. Бирок өкмөттүн да күчү жетпей атат, анткени экономикалык жактан бөтөнчө морки репатрианттар келбеди. Ошондо да креативный экономика деп аябай көп аларга үстөмдүк кылып жумуш орундарын да беришти. Же болбосо ошондо эле жанакы ар кандай биз свет жетпей атса майнинг деп аны дагы аналитика бар. Ошон үчүн биздин өкмөт дагы аябай сезимтал болуп, анткени эгер да алар Кыргызстанда жашайбыз, биз элибиз менен ушундай жыргайбыз, Кыргызстаныбызды өнүктүрөбүз десе, ушул эгемендүүлүк принциптерден мындай бир аябай жакшы иштетип жана коргош керек кыргызстандыктарды. Мисалы президент Эрдоган келгенде да айтпадыбы, ушул латиница өтсөңөр жакшы болот деп. Анткени мынакей жөнөкөй эле кыздар мына автобустан, же болбосо ушул эле мындай бир кинотеатрдан, же болбосо жөн эле үйүнө барсаң орусча сүйлөшөт да. Ошон үчүн биз азыр мезгил, ушул оор мезгил, эч кимди күнөөлөбөй. Анткени бизде мындай адат бар да, Америка бизди ушинтип койду, Кытай бизди ушинтип койду, анан Россия. Эгерде кыргыз улуту, кыргызстандыктар аябай ушул принциптерди жакшылап иштетсе, мигрантский саясат дагы аябай жакшы иштемек. Анткени эл аралык келишимдер бар. Эгерде алар аябай билимге сугарылып, ушул укуктук жактан жакшы билсе, кетерди. Россия кетерди, бөтөнчө аялдар, кыздар, жаштар аябай жакшы иштесе да болот. Бирок мындай үчүнчүлөрдү да карашыбыз керек, кандайча биздин граждандык өзүбүздүн жоопкерчилик жана кандайча биз өзүбүздүн турмушубузду жана чөйрөбүздү оңдотконго, түздөгөнгө жана өкмөттү ачыктуулукка жана анткени эл биринчи да, өкмөт экинчи. Ошон үчүн биз аларды шайлайбыз, аларды коебуз, бирок алар дагы бизге жакшылап өзүнүн отчетун берип, жолду көрсөтүп, альтернативный шериктеш болуш керек да. Граждандык коом менен шериктеш болбосо эч качан мигрантский саясатты жакшы салбайт Кыргызстан. Анткени мынакей Инсан Лейлек деген уюм Баткенден Дербишева Гульнара өзүнүн шериктештери менен сонун аналитиканы жасатып келди. Өкмөттүн андай аналитика жасаганга убакта да жок, анан эл менен да андай түздөн түз иштей албайт да. Муну мамлекеттик эмес уюмдар жакшы, эгерде Финляндияда болуп, башка мамлекеттерде болуп, партнерский журналисттер менен, граждандык коом менен иштесе өкмөт, бул жалгыз гана граждандык коом эмес, өкмөттү да күчөтөт болчу да. Ушул эл аралык деңгээлде биздин жарандарыбыз ушинтип атат деп, мындай Кыргызстанга жакшы инвестиция, жакшы үлүштөрдү алып келгенге жардам болмок. Бул эч качан биз эч кимди күнөөлөшүбүз керек. Биздин Кыргызстандын ичиндеги аябай үчүлүштөрдү бул бизден, өкмөттөн, жарандык коомдон, улуттан. Эгерде биз өзүбүз тил таба албасак, биз сөзсүз түрдө чоң мамлекеттердин жеми болобуз. Ошондой болуп атат да бүгүнкү күндө. Ошон үчүн экономика жактан репатрианттардын дагы туура эми качып келишти, ар кандай нерселер болду, алардын ичинде ар кандай дагы мигранттар бар. Ошон үчүн алардын кесип бетин да көрүп атабыз, жакшы жагын дагы, жаман жагын да көрүп атабыз. Ошон үчүн биз аябай сезгич жана жоопкерчиликтүү жарандар болушубуз керек деген ой бар да. Анан ошол жанагы Украинанын жаңыланган Позициясын. позициясы менен эле бирге Орусиянын президенти дагы өзөктүк курал колдонуу доктринасын жаңылады. Бул ошол башка өлкөлөр түздөн түз кол салбаса деле, бирок ошол эле учурда Украинанын колу менен кайсы бир куралды Орусиянын ичинде колдонсо, демек бул
бизге карата жасалган мындай бизге карата кол салууга да эсептелинип анан ошол өздүктүк куралды колдонууга биз мүмкүнчүлүк өзүбүзгө беребиз деп айтышты да. Ошол нерсе боюнча айта турган болсок, азыркы дүйнөдө канчалык бул коркунуч актуалдуу, өзүбүздүк согуш башталат деген болушу. Эми биз көп эле күбө болдук да ар кандай ушундай авторитарный кара мамлекеттердин коркунучтарын. Мисалы ошол эле Норд Кореяда, Северная Кореяда канча ушундай бир жаман нерселерди көрсөтүп, ошондой эле биз колдонобуз, коркутап өзүн эле ошол эле өзүнүн бир туугандарына, берки Южный Кореяга кол салып канча да, и канча адамдар үй бүлөлөрүнөн мындай ажырап бүгүнкү күнгө чейин бул бакыт экономика жактан балким бар да, жакшы нерсе. Бирок ичине барганда, мисалы мен баргам ушул эл аралык адвокат Американын жана өлүм жазасына каршы жана Франциядан ушунчалык чоң исследователь аял барган Сорбонна университетинен жана эки коргоочу барып 100 интервью алганбыз ошол Северный Кореядан качып келген адамдардын. Анан ушул бууга өзүнчө бир отчет жибергенбиз да, жанакы ФИДАШ аркылуу. Ошон үчүн мен айткым келет, бул авторитарный режимдер аябай ушунчалык бийликти сүйгөндө, бийликти элин эмес, бийликти сүйгөндө, алар ошондой жылдан жылга күчөтүп коркунучтарды жана аларды коргономун деп керек болсо ошондой өзөктүк, ошондой бир инициативалар, мен басып алам, мен кнопканы жиберем, мен мындай кылам деп. Бул деген аябай трагедия, жалгыз гана Корея эл үчүн эмес, деги эле глобальный мезгилде, туурабы? Бүгүнкү күндө ошол Северный Кореянын солдаттары мына Украинада өлүп атат да, тиги Россия алып барып өзүнүн жарандарын алып барбай, мигранттарды жана ошондой Северный Кореядан акча берип тиги президентине, а жөнөкөй балдарды жиберип атат. Бул дагы эртең да күн болот да, ошол эле адамдар сезгич болот, анткени алар да үйрөнөт да, ким аларды өлтүрүп атат? Жалгыз ошол президент, ошондой эле Путин мынакей муз аябай издеп атат аны, ошондой эле президентти Северный Кореянын муз күтүп атат. Ал коркпош керек, же болбосо айтпаш керек, а эч качан мындай бир музда тиякта мен андай, анткени документирование деген нерселер бар. Документирование, мынакей мен кыргыз болсом дагы ошол Северный Кореянын преступлениясына мындай бир 100 кишинин тагдырын бергенге аракетти жасаганбыз. Көрдүңүз, мен келгенден кийин ооруган бир ай уктай албай, анткени ошол жерде өлүм жазасын площадьда көрсөтөт экен, окуучуларды даже чыгарып алыптыр, окуучулар көрөт экен да, кандайча, кандай метод менен өлүм жазасын Северный Кореяда өлтүрүп атканын. Ошон үчүн бул деген аябай, кандай деп айтсам, өзүнүн бийлиги үчүн керек болсо улутун саткан лидерлер бар. Ошолордун сабактарын үйрөнүшүбүз керек, андай болбоюн деп. Анткени бүгүн бар, эртең жок да. Экинчи жактан мен айткым келет, эми Кытай биздин кошунабыз, алар дагы ошол мынакей Синьцзян Уйгурда өзүнчө бир лагерлери бар. Мына Казакстанда толгон токой аялдардын тагдырын мына бүгүн Айна Шарманбаева БУнун Женевада универсальный периодический отчетту бергенде айтып атышат. Анткени жакын эле, мынакей моргке жакын эле жерде 1000 деген киши каза болуп атат өлүм жазасынанчы, же болбосо ошол эле незаконный жанакы лагерлерге жиберип коюп өзүн эле тиги граждандарын, бирок алар мусулмандар да, ошонун ичинде кыргыздар да бар, казактар да бар, уйгурлар да бар Синьцзян уйгур лагерлеринде. Ошон үчүн мен айткым келет, эми Россиянын деколонизация дегенде туура бүгүн мен аябай суктандым, анткени Жанар Акаевдин демилгеси менен ушул мыйзам өттү. Анткени ошол мурунку ата бабабыздын мынакей арбага колдоп архивтер да ачылып, жана президент Жапаров мына өзү да колдоп мурун доработкага жиберген, бүгүн ошол мыйзам өттү. Мен ойлойм, кичинекей Кыргызстан биз ар кандай кылмыштарды көрүп атабыз, бирок ошондо дагы стратегически эртеңкиге иштечү жакшы нерселер бар. Мына бүгүнкү мыйзамдын күчү, бул деген миң деген жылдары келип жасай албаган ишти бүгүн жогорку кеңеш кабыл алды. Эми жогорку кеңештин дагы өзүнчө
фидбектер да бар, бирок бүгүнкү жасаган ишине мен айткым келет рахмат депчи. Экинчи жактан Россиянын бүгүнкү күндө Орто Азияны жана Кыргызстанды катуу караганы шериктеш да издеп атышты. Мынакей өзүнчө ОДКБ да бар, ШОС да бар жана башка уюмдары бар, бирок ошондо дагы адамдарга каршы мыйзамдар бар. Мисалы мамлекеттик эмес уюмдарга каршы мыйзам кабыл алынды. Мынакей бүгүнкү күндө журналисттерге каршы жанакы клевета, жанакы штрафы деп Минкультура дагы бирдемени айтып атат. Мен үчүн аябай өкүнүчтүү да, анткени Минкультура менен Министерство юстиции бул деген аябай жакшы институттар адамдар үчүн чөнүгүү процессине мыйзамдык жагынан. Ошон үчүн мен министр Адилет министринин Аязбековго ыраазычылыгымды айтам. Анткени ал киши ошол демилге болгондо депутаттарынын былтыр эле майда Венецианский комиссияга өзүнүн суранычын жиберген да, и жакында эле алдык Венецианский комиссиянын чечимдерин. Бүгүн административный сотто болдук, ошол заключениени дагы ишке кабыл алды сот жана 9 декабрда уланат биздин соттор. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, журналисттердин бүгүнкү күндө иштегени перизат жана мамлекеттик эмес уюмдардын бизге каршы канчалык иш болуп атса дагы, биздин миссиябыз ушундой адилет жана мыйзамдуулук жана өнүгүү процесси деп. Ошон үчүн биз түздөн түз согушка каршыбыз жана ушундай агрессия жасаган жана Крым татарларды ушунчалык Сталин режимин кайталаган жана бүгүнкү күндө Украинаны ушунчалык басмырлап жана өрттөп жана ушунчалык кол салганы, бул деген дүйнөлүк кылмыш дүйнөдөгү. Ошон үчүн булар жооп бериш керек. И жана дагы санкциялар боюнча дагы список Магнитского деп коет, анын ичинде дагы көп кылмышкерлер чоң деңгээлде отурган официальный Россиянын жетекчилери бар. Мен ойлойм, бул дагы мыйзам ченеминде, ошо эл аралык ченеминде, Европейский суд аркылуу жана башка жанакы глобалдык МУС аркылуу мындай бир жоопко тартканга аракеттерди жасашыбыз керек жана биз кечээ жарандык коом менен элчиликке да барып өзүбүздүн моралдык жана колубуздан келген аракеттерди жардам бергенге биз аябай шерикташпыз деп айтып келдик. Ошон үчүн бул процесс болуп атат жана мигранттар боюнча Гүлнара Дербишева жана Орто Азия боюнча дагы профсоюздар менен иштеген мониторинг группа бар. Жакында эле биз дагы жолугуп келдик жана жаңы стратегия болуш керек. Анткени канчалык профсоюздар жакшы иштесе, мисалы контордо ошончолук контордо иштеген аялдардын, кыздардын, анткени алар патент эмес, а трудовой договор менен аларды сыйлаш керек, алар менен мыйзам ченемде иштеш керек. Анан жөн эле биз келдик, анан биз каалаганы жасайбыз деген бул убактылуу гана нерсе. Ошон үчүн буунун жана башка ОБСЕнин дагы инициативасы бар. Бизнес жана адам укугу деген анын форматында дагы биз омбудсман менен жана башка ПРООН менен жана көп жергиликтүү түйүндөр менен иштеп атабыз жана азыркы өткөн шайлоодо дагы Кудай буйрса аябай сонун эжекелер, сиңдилер жана сонун адамдар келет. Шайлоо мындай трагичный дагы мындай эмеси бар, бирок аны сот чечсин, анткени ал партия сотко бериш керек, соттош керек жана сот ченеминде баарын такташ керек. А бирок биз аябай ыраазыбыз, анткени көп жаңы лидерлер келгенинечи. Бөтөнчө ошо алыс жактан депутат болуп атышат. Эми финальный немесинде айтабыз жана алар дагы ушул Украинадагы болуп аткан нерсеге аябай толуккандуу билип жана жардам бергенге аракеттерди жасап атабыз. Биз көппүз. Анан биздин убактыбыз аябай чатып баратат. Акыркы суроо кысача жооп берсеңиз болот. Ушундай дүйнөлүк жалпы геосаясатты эске алуу менен Кыргызстандын азыркы мындай позициясындагы айрыкча батыш тараптан көбүрөөк суроо жаратууда. Ошол эле ар кандай компаниялар санкциялык тизмеге кирип атат. Негизи ушундай учурда Кыргызстандын өзүнүн стратегиялык кызыкчылыктарын эске алуу менен ошол эле коопсуздук, экономика
экономикалық жана башка кызыкчылыктарын эске алуу менен позициясы кандай болуш керек, кандай улантыш керек бул согушка карата өзүнүн саясатын? Эң туура суроо Перизат, мен ойлоп атам, ушу кээ чиновниктерди дагы окутуш керек депчи. Анткени балким эми бул мен да бир биздин ушул көз карашта, анткени билимсиз адамдар балким ушул чечимдерди чыгарчу чоң деңгээлдеги адамдарга жакшы маалыматты бербей атат, аналитика болбой атат. Жана деги эле мындай карап көрсөк, ушул гуманитардык мыйзамдарды караганда согуш мезгилинде даже приказ берсе, туура эмес приказды генерал берсе, солдат түшүнүп мыйзамды эч качан аткарбайт, анткени атпайт. Анткени бул деген мыйзам да. Ошон үчүн мыйзам менен иштесек, ички Кыргызстандыкта, Кыргызстанда да тышкы ошол келишимдерди алган бийлик шайлоо аркылуу келишти. Ошон үчүн эң жогорку жөн эле бизге жомокторду да айтпай, мисалы ошол эле госсекретарь болобу, же болбосо тышкы иштер министри болобу. Мына азыр декабрда министерский конференция болот ОБСЕнин Мальтада. Биз күтүп атабыз, биздин министр кандай жакшы нерселерди айтат деп. Биз мисалы куттуктайбыз, сыртка барганда тоолук инициатива да демилге жакында эле болбодубу? Жакшы демилге. Ал керек болсо биздин Непалда мына шейиктешим бар, доктор Рено, аябай айтат, ай, жардам берип атасыңар, ушул силердин инициатива аркылуу Монголия, Непал мында кылып атабыз деп. А бирок ички деңгээлде мыйзамдарды бузбаш керек эч ким. Анткени мыйзамдарды сыйласак, мынакей Венецианский комиссия айткандан кийин муну бекизбеш керек болчу мындайгачы. Же болбосо ошол эле культура министрлиги мындай иштерди жасабаш керек болчу. Министерство, Адилет министрлиги чиновниктери бар, замдары. Эми жүрөгүң түшөт да, ага, министр, биз суктанабыз, анткени ал киши бериптир. Керек болсо ал жалгыз гана бийликте эмес, жарандарын, Кыргызстанды жаман нерседен сактап келатабыз. Биз кубаттайбыз андай чиновниктерди, күндүр түндүр андай чиновниктерге жардам беребиз. Ошон үчүн айткым келет, бул позиция согушка каршы болушубуз керек. Мисалы менин атам ошол мезгилдеки ветеран войны болуп келгенде, атам 20 жашында алып кеткен, ошол блокадник балдарды орустун ысык көлүнүн жээгинде эки интернат болчу. Мына билесиздер, бир апаны 200 баланы багып алып жакында Санкт-Петербургда ачты да памятнигин. Эми ошондой мезгилден өткөндөн кийин атам өмүр бою он топ кетти өлгөнгө чейинчи, анткени 15 жолу раненый болгон жарадар. Ошон үчүн бул деген согуш деген, бул деген мынакей карагызчы, Украинанын балдары, миңдеген балдар бүгүнкү күндө жоголуп атат, өлүп атат, ошондой эле Газада. Мен аябай ыраазымын, анткени позицияны Эдил Байсалов айтканы Газа боюнча согушка каршы аябай сонун. Ошон үчүн Украина боюнча дагы көп кишилер айтты, Гутерреш келгенде да айтышты, бирок позицияны четко жана жакшы мындай бир нейтралдуу болгондон кийин анда Россияга жардам бербеш керек да. Мисалы мынакей биздин Кыргызстан БВП жана аябай мактанып атабыз, а древесина боюнча биз аябай алдыга кетипбиз. А древесинаны кайдан алдык? Айткылачы, биздин токойлорду кырдыкпы? Ал деген Белоруссия менен Россиядан келген древесина да, Кыргызстан аркылуу. Ошондой эле башка нерселер кетип атканын мына аналитиктер айтып атат. Ошон үчүн биз адам укугун сактап жана ошол эле эң жогорку сапаттагы адам укугун, гуманитардык мыйзамдарды сактасак, согушка биз каршы дайыма жакшы иштетет элек өкмөт аркылуу. Чоңорпат, урматтуу көрүүчүлөр, кечээ күнү Украинадагы согуш бул 21-кылымдын эң чоң трагедиялардын бири болгон. Украинадагы согуштун башталганына 1000 күн болду. Бул 1000 күндүк жалпы эле трагедия эмес, ошол эле учурда дүйнөнү үчүнчү дүйнөлүк согушка жакындаткан өзөктүк доктринаны өзгөрттү. Россиянын Орусиянын ичинде куралдарды колдонууга уруксат берүү сыяктуу чечимдер менен коштолду. Бул согуш Кыргызстан үчүн, кыргызстандыктар үчүн эмнени билдирет жана Кыргызстандын позициясы кандай болуш керек? Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу Бир Дүйнө Кыргызстан кыймылынын жетекчиси Төлөкан Исмаилов болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган менен Перизат Сайтурган, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.